Баткенде чегара кызматы 1999 жылы экстремисттердин басып кирүүсүнөн кийин гана уюшула баштаган. Ага чейин бул аймактагы чегарага мамлекет тарабынан көңүл бурулган эмес. Мындан улам облустун көпчүлүк аймактары кошуна өлкөлөр менен такталбагандыгынан чегарага жакын жашаган тургундар дагы деле азап тартышууда. Анын айынан бийлик өкүлдөрүнө ушул кезге чейин нааразы пикирлер токтой элек. Чоңдорубуз биз келиштик, жакшы мамиледе деп сүйлөшүлө жүрүп атат дейт. Анан биз биякта туруп, границада туруп, мындай окуялар болуп атат да. Мындай неме кылганда биздин дагы немебиз чынында көнүү сууп, колу сууп калды. Биздин чоңдорубуз алсыз, чече албайт, же тили кысык. Баарын сатып жеген болуш керек да. Биз өзүбүздүн жерибизге өзүбүз эге чыга албайбызбы? Эмне ушуну чечип бербейтер жогоруда отургандар? Үйүбүздө уктай албасак түндөсү мына дөңгө чыгып алып хура хура деп тачтар бакырып түндө туруп кетебиз коркконубуздан биз. Жаш балдар бар, жаш кыздар бар, кандай жашоо бул? Эгемендүүлүккө 27 жыл аралыгында Кыргызстан Өзбекстан менен болгон чек арасын 85% тактады. Ал эми Тажикстан менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бирок чек арага байланыштуу жаңжалдардын көпчүлүгү Баткен облусунун Тажикстан менен чектешкен айылдарында орун алууда. Чек аранын толук кандуу такталбай жаткандыгын Жогорку Кеңештин депутаты Карамат Орозова бул тармак боюнча алектенген атайын бирдиктүү кызматтын жоктугунда деп эсептейт. Тең ата сүйлөшкөн кесинсе жетпейт, бардыгы өзүн тең ата сүйлөшүш керек. Себеби Өзбекстан, Тажикстан менен биз менен переговорго келгенде биздики менен алардыкы өзүнүн деңгээлинде сүйлөшүш керек. Бул жерден биздин айырмабыз эле Тажикстанда атайын жерди башкаруу боюнча атайын комитет бар, министрдин деңгээлинде. Атайын бир эле комитет ошол маселе менен чечет. Бизде 5-6 организацияга чачылып, ушул чек араны чечүүдө 5-6 организациянын пикири керек болуп калат. Эл өкүлүнүн айтуусунда эгемендүүлүктүн акыркы жылдары Баткен облусуна да көңүл бурулуп, көз карансыз жолдорго ээ болду. Мындан сырткары кошуна өлкөлөр менен дипломатиялык байланышта жакшы нукка бурулууда. Мындан улам чек араны тактоодо шашылыш кадамдарга барбоо керектиги айтылат. Бирок күн санап мында жашаган калктын тынчы бузулганы эске алынбай келет. Көрүп атасыңар, Өзбекстан менен дагы өзүнчө бир көз карандысыз жолубуз болду, Тажикстан менен көз карандысыз жолубуз болду. Эми менимче бул маселе чечилбей калбайт, бүгүнкү күндө чечилет. Себеби биз кошуна мамлекеттер менен бүгүнкү күндө аябай мамилебиз дагы жакшырды, карым катнаштар жакшырды. Бардык ушундай талаш же болбосо такталбаган жерлердин бардыгына келишим менен ынтымак менен чечкенге жетпейт да. Ошондуктан менимче чечилет деп ойлойм. Мындан 27 жыл мурда 350 депутаттын катарында эгемендүүлүктү кабыл алган Туйгун Жолдошев эң негизгиси көз карандысыздыкты сактап калуу зарыл дейт. Ал үчүн жөнөкөй жарандан тартып бийликте тургандар да таза иштөөсү зарыл. Эгемендүүлүк деген бул Кудай берди бизге. Кыргыз элиге Кудай берди. Эгемендүүлүк бул эгемендүүлүктү биз кыргыз эли, кыргыз мамлекети көздүн карегиндей сакташыбыз керек. Көздүн карегиндей сакташ үчүн эмне кылыш керек? Элдердин, улуттардын ортосундагы ынтымак, достук, биримдик бекем болуп, ар бир адам таза жакшы иштеш керек. Эгемендүүлүктүн 27 жылдыгы Баткен облусунун борбору Баткен шаарында да белгиленди. Майрамга келгендер жыл өткөн сайын бул дата суздап баратканын айтышууда. Мурдагыдай стадионго толо келген адамдардын катары суюлуп, майрамдык маанай байкалбайт. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.